Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Саламатсызбы, Кансул Кыдырсаевич. Мен азыр соц тармактардан бир информацияны окуп алып, абдан бир ачык айтканда шок болуп отурам. Акыкатты мен толугу менен да окуй алган жокмун. Анткени просто окуганга дагы шайым болбой калды. Анткени муну ким жасап аткан? Ким жазганын, кандай максаты менен жазганын, эмне үчүн биздин үй бүлөбүздүн атын колдонуп атканын, эмне үчүн 4 жыл мурун өтүп кеткен жолдошунун атын айтып атканын, мен айтып атканын сен ишенесиңерби? Ошо биздин үй бүлөбүзгө жакшылык каалаган киши, жардам бергиси келген киши ушинтип чыгарат дегенге ишенесиңерби? Мен билбейм бул адамдардын артында кимдер турат экенин, такыр билбейм. И кандай максат менен эмнеге ушундай жазып атышкандарын да билбейм. Мен азыр кечирип койгула. Чын эле көзүн ичип алабыз. Эки кызым бир уулум. Уулум үйлөнө элек. Биз саясатка жоопкузбуз. Биз саясатка кызыкпайбыз. Биз азыр өзүбүздүн ишибизди жасап адеттенип жүргөн үй бүлөбүз. Кыздарымдын балдары кичинекей. Уулум болсо айттым ал үйлөнө элек деп. Жанымда мен таянган жолдошум да жок. Анан ошондой кезде ушундай бирок кат жазып биздин гана үй бүлөбүздү айтып жолдошумдун атын атап менин атым атып атканы мени абдан шок дегенде сөз башка айта албайм. Кандай максат, кимдер экенин да билбейм. Анткени акыркы кезде мен өзүмө сарсана алган бир топ окуялар да болуп кетти. Ушул бир айдын ичинде биз бир компаниябыздын акционерный собраниясын өткөрөлү деп даярданып ошол өтүп атканда бир жигит жулунуп кирип алып кыйкырып өкүрүп, мен силерге көргөзсөм, мен ГКМБдан келдим, мен силерди тинтем минтем деп кыйкырып өкүрүп собранияны өткөрүптүрбөй. Собранияны биз ошол боюнча өткөрө да албай калдык, ошентип кетип калыптыр. Эми ал собранияда мен акционер болгондо мен ага катышкандай эмесмин. Кийин ай ошо баланын жок дегенде паспортун жемесин сүрөткө тартып алдыларбы? Ким экен ал десем дагы мага айта алышкан жок. Баягы бүт баары эле шок болуп эмне кыларын билбей туруп эми коркушат да. Коркуп ошо боюнча эле анан ал баланын документтерин дагы жок дегенде ватсап жок дегенде телефонуна тартып алышпаптыр да. Ошентип собраниябызды да өткөрүпөй коюшту. Кийин уксам дагы биздин улуу кызыбыз Айдайды телекмат менен жазышат экен деп калды. Мен азыр силерге ушул кызымдын үйүнө келип туруп анан кайрылып атам. Айдайдан сурадым, телекмат менен эмне деп жазыштың эле десем, мага көргөзүштү. 2 жыл мурун 22-жылы ал кызыма жазыптыр, кызым мессенджерден ошо фейсбуктун мессенджеринен жооп бериптир. Мен азыр ошо кызымдын жообундагы ушул видеонун астына прикладывать этип коем да. Мен билбейм булардын баарын ким кандай максат менен жасап атат. Эмне үчүн ушу биздин үй бүлөбүзгө жабышты да калышты? Айланайын, жанымда жок дегенде жолдошум болсо да ушинтип сеңер бир жөн эмеспи? Биздин үй бүлөбүзгө эмне үчүн ушундай жасап атасыңар? Силердин оюңар кандай? Максатыңар кандай? Эмнеге биздин жаныбызды койбой атасыңар? Кандай максат менен ушунун баары жазалып атат? Өткөндө дагы бирөө айтты, тиги эми бул ушактары, өткөндө дагы бирөө ушак айтып атат, тиги мен Сапар Исаковду финансировать кетип атыптырмын деп. Аны бияка мен алып келген атыптырмын деп. Эй айланайын, мен негизи Сапар Исаковду бияка алып келчү, ага акча берип финансировать этчү, мени ким деп ойлойсуңар? Мен жөнөкөй эле бир үй бүлөнүн энесимин. Мен балдарыма багып аткан аялмын. Андан кийин дагы бир ушакты айтышты, тиги
Аттамбаев, Алмас Аттамбаев, маға 5 миллион доллар берді. Ай, Аттамбаев, маға емнеге 5 миллион доллар береді, мен Аттамбаев менен еш қатысым жоқ. Мен аны мен ал кеші менің қаварлаша дәлет мен. Егерде Аттамбаев Сапар Сақыпқа жардан бергісі келіп, ана маға 5 миллион доллар беріп отса, маға бербейлі, напрям ойлы ұшы Сапар Сақыпқа берсі ұлыпты. Бұл емне деген шумдықты ұшақтар, шумдықты сөздер. Емнеге қандай мақсат менен біздің үйбілі үсті ұшындай оқиялар қаралаштырға тұсасына. Ұшының барын жазаған адамдар, мен ішінім ертен күні сер шығарып дегенің әрді, демекенің әрді, білінеді дегенің әрді. Бірақ, құдайдан қорқып қойсыңар, керек еледі.